Анан Гейршон уулдарынын уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чыгышты. Жыйын чатырында кызмат кылганга жарактуу 30 жаштан 50 жашка чейинки эркектерди санап чыгышты. Алардын уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чыкканда, 2630 болду. Теңирдин буйругу боюнча Муса менен Арун санап чыккан Гейршон урууларынын ичинен жыйын чатырында кызмат кылгандары ушулар. Анан Мерари уулдарынын уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чыгышты. Жыйын чатырында кызмат кылганга жарактуу 30 жаштан 50 жашка чейинки эркектерди санап чыгышты. Алардын уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чыкканда, 3200 болду. Теңирдин буйругу боюнча Муса менен Арун санап чыккан Мерари урууларынын ичинен жыйын чатырында кызмат кылгандары ушулар. Ошентип, Муса менен Арун жана Ысрайылдын уруу башчылары лебилерди уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чыгышты. Алар жыйын чатырында кызмат кылууга жарактуу 30 жаштан 50 жашка чейинки жүк көтөрө турган эркектерди санап чыгышты. Аларды санап чыкканда, 8580 болду. Муса Теңирдин буйругу боюнча алардын ар бирине кыла турган жумушун, көтөрө турган жүгүн дайындады жана Теңир буйругандай санап чыкты.